Лининг келме ушундай спортивкалар болгону 1500 гана рубль экен да. Мына ушундан бул жагына жайкы кроссовкалардын бардыгына, бул көрүп турганыңардай, Лининг 30%га арзандатуу башталды, туугандар. Мына ушундай куртка сезон дагы башталып калды. Сезонго байланыштуу, туугандар, мына 50%га арзандатуу болуп тур. 50%га арзандатуу менен ушул куртка 2880 болот экен. Мына чек чегин курткаларды тандап алып кете бересиздер. Амансыздарбы, ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар! 25 октябрь, 26 октябрь, 27 октябрь күндөрү болгону 3 күн гана Степ Кросс жана Омат дүкөндөрүндө чоң бир арзандатуулар башталып калды. Степ Кросстун филиалы мына текстильщик бешинчи выходтан чыкканда мосттун үстүндө, Шүгүр магазинин жанында дагы филиалы бар. Ушул эле кийимдер ал жакта дагы арзандатуу башталды демекчи, андыктан чамданып калыңыздар. Куртка сезону башталды, буларды арзандатуу башталды. Иштөө убактылары, башкасын өздөрү айтып берсин. Анан инстаграмы булардыкы жабылып калыптыр. Инстаграмда мен комментарий коюп койгон боломун, кирип катталып коюңуздар. Үч адамга 5000 сомдон берелик дейт, өздөрү катталган адамдардын арасынан тандашат экен. Мына Марино метросунун бешинчи выходунан чыккандан кийин эле оң түз эле караганда Мариинский пассаж, экинчи кабатка чыкканда эле ушундай көрүнүп келип каласыздар. Жанында Омат, бул Степ Кросс. Жүрүңүздөр, толук маалымат берип коелук. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Өзүңөр кандайсыңар? Бизди өтө көп көрүп атат. 3 күндүк арзандатуу деп айтып койдум. 27 октябрь акыркы күн депчи. Ооба. Иштөө убактысы канчадан канчага чейин, амандашып ушуларды. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер. Кайрадан эле Степ Кросс, көптөн бери реклама бербей, буюрса, бизге жаңы товарлар келди, жаңы өзгөрүүлөр бар. Скидка ушул суббота, воскресенье, понедельник болот. Ошондо 25, 26, 27 октябрь күндөрү болот. Буюрса, жакшы товарларды скидкага коюп бердик. Анан бизде жакшы курткалар келди. Мына сезондун башталышында эле курткаларга да скидка коюп бердик. Өзүңүздөр акырына чейин көрүп турсаңыздар, баардыгын көрсөтүп беребиз жекеден. Ооба, Россиянын башка городдорунан доставка СДЭКтен салышат. Почта Россиянын амнадан, андыктан вес менен бойду айткан болсоңор, жөнөтөт, а? Ооба. Каяктан баштадык? Да, кайрылсаңар болот. Бул жактан сразу эле скидкадан баштап көрсөтүп бере турган болсок, ушул полкада тургандардын баардыгы 1500 рубльдан. Баардыгын бир эле ценага коюп койдук. Ушул эле полкадагылар 1,5, кийинки полкадагылар 50%тен. Мына бул жакта, мисалы, мондай Линингтин спортивкалары, булар размерлери саналуу калды, ошон үчүн скидкага коюп койдук. Мисалы, чоңураак, здоровыйраак жигиттер болсо, булар түшөт размерлери. Ошондой эле бул жакта дагы шымдарга дагы, Линингтин оригинал люкс качестводагы шымдарына дагы 50%тен скидка коюп койдук. Хельмендин шымдары бар, Найктин шымдары бар. Ал эми бул жака кроссовкаларга өтө турган болсок, бул бир жак, биринчи катарда турган бул кышкы кроссовкалар, ичинде флиси бар, мондай жылуу бутка, булардын баардык размерлери бар. Андан кийинки булар осенний кроссовкалар, андан кийин ошо осенний болуп кетет. Андан кийинкилери мына үчүнчү полкадан бул жагы уже летний кроссовкалар. Булар летний кроссовкалар бизде кышы менен деле сатыла берет, себеби булар залга кийгендер көбүрөөк, бизде көбүнчө спортсмендер кайрылат. Ошондуктан буларга 30% скидка коюп бердик. Баягы 30% аз дебегиле, себеби буларга көп деле наценка коюлбайт, ошон үчүн 30% скидка буларга аябай жакшы. Ушул катардан акырына чейин 30% скидка менен алып кетсеңиздер болот. Ал эми бул жакта турган футболка, бул жакта турган спортивкаларга дагы 50% скидка коюп койдук. Ушул размерлери көбүнүкү эле бар, келип тандап алып кетсеңер болот. Ал эми бул жака өтө турган болсок, курткалардан Линингтин таза пуховик курткаларынан келген. Булар баардыгы оригинал. Булардын баалары ар кандай. Мисалы, могу Жоман курткасы 7900, бирок өзүбүз кыргызча кылып бир аз түшүп беребиз. Ошонун эки цветте бар, кара цветте да бар. Мына осенний жукадагы курткалар бар. Ал эми бул жакта дагы мына Келменин башкачараак, бөлөк модельдеги курткаларынан бар. Ал эми бул жакта жаңы келген товарлардан көрсөтө турган болсок, моундай безрукавкалар келип түштү Линингтики. Булардын баардык размерлери бар. И анан мына бизге көптөн күткөн Адидастын кроссовка, курткасы келип түштү. Кроссовка деп эле адашып атам. Курткасы келип түштү. Булардын баардык размерлери бар. Бул куртка 100% оригинал. Мен мындай ишенимдүү түрдө айта алам, Москвада бир да жерде жок деп. Бул посадкасы аябай жакшы отурат. Любой адамга, арык, семиз, айырмасы жок, баардык адамга жакшы отурат. Акчасы канча экен? Бунун акчасы 8900гө коюлду. Булар өзү магазиндеринде салыштырмалуу алып караганда 10 000ден жогору турат. Азыр мындай кымбат дегендер да болушу мүмкүн. Азыр кандай дегендерге арзан курткалардан да көрсөтүп беребиз. Ал эми бул жакта дагы могу жаштар өтө сүйүп кийет. Именно ушул карама цветин издегендер бизде көп эле. Келип түштү, баардык размери бар, количество да бар, келип алып кетсеңер болот. Бул жакта да мындай асты үстү сурагандарга мындай необычный Линингтин Вейт деген спортивкаларынан келип түшкөн. Ал эми бул жака өтө турган болсок, бул жакта дагы курткалар, мисалы, мына жаңы түштү, келип түштү моундай курткалар. Булардын качествосу 100% оригинал, жаштарга аябай жакшы жарашат. Могул материалдары өзүнчө бөлөкчө булар дагы. Ал эми бул жакта дагы Линингтин пуховик оригинал курткалары бар. Бул жакта, мисалы, жаштар көп издейт моундай Линингтин, Келменин артында моундай чоң лапазы болгон курткалар бар. Булар азыр мурунку баасы 6000, 7900дөн эле скидка менен 6900гө түшүрүп койдук. Мындай дагы бир аз кыргызча кылып, бир аз түшүрүп беребиз ценаларын. Узун курткасын, Линингтин узун курткасын сурагандар үчүн моундай Линингтин узун курткалары бар. Булар тизеге чейин түшөт. Могу суук жакта жашагандарга өтө жакшы, бирок өтө калың эмес, бирок жылуу болот булар, пуховикчи. Артында логотип да четко жайгашкан. Ал эми бул жактан да көрсөтүп бере турган болсок, бул жакта дагы жаңы спортивкалардан келип түштү. Мындай ичинде флис, булар калың, асты үстү кетет, асты үстү кетет. Качествосу аябай жакшы, булар без бренд, мындай скромный кием дегендерге. Ошондой эле бул жактан Линингтин ар кандай спортивкалары бар, ошондой эле мындай серый расцветкасы бар. Бул жакта дагы Андер Армаурдун дагы спортивкалары бар, мындай плащевка каалагандар үчүн. Бул жакта курткалар. Бул жерде жалаң двойкалар, бул жерде тургандар баардыгы двойкалар. Могу Келменин спортивкасы бар, асты үстү, булар өтө популярный болгон. Булардан үч цветте кетет: черный, бордовый и анан ушундай синий расцветкада кетет. Ал эми бул жака өтө турган болсок, бул полкада тургандар да полный двойкалар, асты үстү. И жаңы келген шымдардан көрсөтүп бере турган болсок, Линингтин мындай скромный, ушунун без манжети да бар, манжет менен да бар и серый расцветкада да бар. Бизде ушундай, кыргыздар ушундай шымдарды көбүрөөк кийебиз. Скромный, четко логотип жайгашкан, болду, жазуу пазуу жок. Ушунун без манжеттери дагы бар. И бул жакта дагы мындай спортивкалардан келип түшкөн. Булардын ичинде мындай флис калыңыраак, могу асты үстү болуп кетет. Ошондой эле Адидастын дагы бир курткасы келип түшкөн. Бул Терекс, Адидас Терекс деген. Бул дагы 100% оригинал, гарантия беребиз. Качествосу аябай жакшы, ичи пуховик, булар жылуу болот. Анда эмесе бул жактан кыска айтканда ушундай, туугандар. Скидкадагы товарлар буюрса көп эле адамга жетет. 3 күн келип алып чечип калсаңыздар болот. Ал эмесе кийинки товарларды, бул жак только спортивный болсо, кийинки магазинде полкайска товарлар бар, аны көрсөтүп берсек. Туугандар, мына бул жакта полкайска магазин. Бул жактан көрсөтүп бере турган болсок, бул жакта дагы баардыгы 1500дөн ушул турган. Булардын размерлери бирок толук эмес, ошон үчүн 1500дөн коюп койдук. Мындай чоңураак, здоровыйраак адамдарга буюрса чыгат. Мисалы, могулар 2800дөн сатылган, 2900дөн. Качестволору аябай жакшы, түлөп кетпейт, вообще материалда. Быйыл, былтыр жакшы мода болуп атат. Анда эмесе бул жака өтө турган болсок, бул жакта дагы 30% скидка коюп койдук. Мына бул азыркы мезгилге өтө жакшы курткалар, мына Том Фордтун курткалары. Булардын да размерлери азыраак. Бул жакта дагы мындай Зегнанын өтө, булар баягы арзан материалдагы арзан кийимдер эмес, булардын баардыгы качествосу аябай жакшы. Ушуларга да 30% скидка коюп койдук. Ал эми курткалардан мындай арзаныраак, бюджетный курткалар издегендер үчүн болсо, мына бул жакта да Зегнаныкы аябай мындай качестволору жакшы. Мына сезон башталбай туруп биз скидка коюп койдук. Бул скидка менен 2880 болот экен, болгону 2880. Мындай баада Москвада табыш өтө эле кыйын го деп айтам. Бул жакта да мындай өтө необычный, ичинде мындай обманкалар менен кеткен Босстун курткалары бар. Булар дагы скидкада, булардын скидка менен болгон баасы 4320. Ошондой эле куртканын түрлөрү бар, туугандар. Бул жерде азыр эми бирден, экиден эле размер турат, ичкериде да бар. Моундай дагы курткалар бар. Булар дагы баасы мына 4720 болуп калат экен скидка менен. Булар аябай качествосу аябай жакшы, булар кышында да өтө жылуу болот. Ал эми бул жака келе турган болсок, бул полкада жалаң джинсылар. Джинсылардын баалары 2000ден башталып 3700, 3800гө чейин болот. Булардын качестволору аябай жакшы. Биз өзүбүз кийген кийимдерди эле, өзүбүз кийген джинсыларды эле ушул жерден. Ал эми бул жактан да бир аз бир эки товардан көрсөтүп бере турган болсок, моундай дагы Массимо Дуттинин курткалары бар. Бул жактары тряпочный кетет, бул жактары плащевый кетет, арттары да плащевый. Булар баягы таксиде, машинада көп айдагандарга аябай мындай удобствосу жакшы болот. Ошондой эле бул жактан дагы көрсөтүп, бир четтен көрсөтүп бере турган болсок, могул асты үстү двойкалар бар, Zegna ныкы, качестволору аябай жакшы. Босстун курткаларынан бар. Мына Босстун курткасынан бирөөдү кийип көрсөтүп бере турган болсок, булардын посадкалары аябай жакшы. Өзүңөр байкап көрсөңөр болот. Бул жагыраакка чыгып алалы. Мына. Булардын баалары дагы чөнтөккө ыңгайлуу, качестволору өтө жакшы. Ушунун үч расцветкадасы бар: кара, темно синий и ушундай жашыл расцветкасы. Бул жака өтө турган болсок, мындай бордовый кардиганды издегендер көп эле. Свитерлер бар. Моундай дагы необычный кеткен Том Фордтун кардигандары бар. Булардын качестволору аябай жакшы. Ошондой эле Zegna нын, мына Zegna нын дагы, Kiton'дун дагы кардигандары бар. Айта берсек, көп эле товарлар бар, туугандар. Атайын сиздердин ыңгайыңар үчүн, ыңгайлуу болуш үчүн баардыгын бир жерден таап кете турган кылып, полуклассиканын дагы, спортивный товарды дагы ушу бир жерге алып келип койгонбуз. Бул жактан да обувьтарды көрсөтүп бере турган болсок, бул жакта полуклассикага кеткен обувьтар бар. Мына булардын дагы качестволору аябай жакшы, таза, чисто кожаный, телячий кожа деп коет. Мына мен өзүм да кийгем ушундан. Булар мен өзү экинчи ай кийип жүрөм уже, качествосу аябай жакшы. Ошол эле өзүбүз кийгенден да сатып атат, бул жерде бар. Бул жакта да бар. Мына темно синий цветтерин каалагандар үчүн, мондай Kiton'дун да кедалар үчүн, Джордандын кедаларын каалагандар үчүн бизде баардыгы бар. Андыктан келип алып, жечип калсаңыздар болот. Ошондой эле, туугандар, бизде дагы бир сонун жаңылык, сонун жаңылык эмес, атайын биздин катталуучуларга бир оюн уюштуруп бере деп атабыз. Ошол инстаграмыбыз култанып калган, инстаграм жаңы аккаунт ачканбыз, Степ Кросс 2 деп. Кимде ким ошол жака 10-ноябрга чейин каттала турган болсо, үч адамды рандомдо эле тандап, ошол үч адамга 5000ден сыйлык бере турган болуп чечкенбиз. Андыктан инстаграмга сөзсүз катталып коюңуздар, 5000дин утуучусу балким силер болуп каласыңар.